Делегат болуп барып келген эме үчүн бизге жана немеңде информация бер, болот. Вот, аке, рахмат, туура айттыңыз. Биз регламент боюнча сүйлөшкөндө, ошондо сиз ошол нерсени айтышыңыз керек болчу. Биз азыр могу жергиликтүү курултайды өткөзөбүзбү, өткөзбөйбүзбү? Я жок, Ага чейин. Азыр сен эсиңен салып коеюн. Вот, аке, макул, рахмат. Информация болсун. Азыр биз жергиликтүү курултайды өткөзөбүзбү, өткөзбөйбүзбү деген маселени гана коюп атам. Эгер макул десеңиздер, өткөзөбүз, жок, кворум жок десеңиздер, анда башка күнү коебуз. Макул дегенде кол көтөрүп коюңуздар дагы. Каршы жок, эч ким жок, бир добуштан кабыл алынды. Кворум болбой атат, анан могу чара ушундай чыгат да, мына кворум болбогондон кийин эле каршымын дейт. Бирок ар ким өзүнүн оюн айтып атат. Анан ар ким өзүнүн оюн айтканга укуктуу, негизичи укугу бар ар ким оюн айтканга. Бирок негизи ушул жерге келип катышып барып, кворум болсо, негизи жакшы болот да. Жок, болмок. Анан тапшырылган эме, ал өздөрүнүн эмесин айтып берсин, сунуштарын макул десе. Анан калган келген баары көтөрүп болду. 50% болсо, 52. Эми мындай да. Баштай бер. Урматтуу айыл өкмөт башчысы, урматтуу айылдаштар, биз буга чейин деле көрүп атабыз, билип атабыз. Аким өзү келген сельский сходторду деле билип атабыз, канча адам болсо, кайдан 10 адам катышты да, сельский сход өттү. Аким кечээ айтып атат, мына биз кыйраттык деп айтып атат, отчет берип келдик депчи. Анан ошого кворум болуп атабы? 3000 адам бар катышып, 1800 адам жашаган жерде 18 адам катышып атат, кворум болуп атабы, мисалы да, сиздер? Мырза, мен каршы эмесмин, эми келип барып катышса деген ой болуп атат Эми да. бул биздин менталитетибиз ушундай Жакшы экен. болду. Менталитет ушундай, кайда керек экен. Негизи чогулуш дегенде биздин эл ушундайбыз да. Негизи эл, биз эле эмес, баардык жакта ушундай да. Бул нерсени моюнубузга алышыбыз керек. Биз эле, биздин айыл өкмөт эмес, баардык жакта ушундай да. Азыр чогулуш дегенде, азыр элдин баары өзүнүн тилдиги менен эметип калган да, байланып калганбыз да. Азыр неме, эсептөө комиссиясы, анан кийин катчылык боюнча биз өткөндө шайланган акелерибизди, эжелерибизди ошол бойдон калтырганбыз. Ошолор өздөрүңүздөрдүн ордуңуздарды отуруп, ошол ишти алып барсаңыздар. Анан Нурайым эже келгиче, Кубат, сен катчылыкты, мен азыр элге салайын, катчылыкты жүргүзүп берчи ошого чейин. Улук неме, эсептөө комиссиясында да улук бияка отуруп, неме, стол коюп бергилечи. Стол коюп берсең, эсептөө комиссиясында, анан эсептөө комиссиясында улук Кубат бияка келип неме. Анан дагы эме боюнча суроолор болсо бериңиздер. Анан жанагы азыр мен маалыматым боюнча айтып кетейин. Биз баштай элек да, биз курултай баштай элек, айта баштаганда айтасың. Эме, кагаз керек, кагаз, ручка. Мына, катчылык боюнча Нурайым эже келгиче Кубат иш алып бара берсин. Макул десеңиздер, макул деп добуш берип койсоңуздар. Урматтуу делегаттар, макулдар, каршы жокпу? Мен бир ооз сөз айтып коеюн. Мындай дейм, баарыбыз бир эл, бир журтпуз, туурабы? Бир айыл өкмөттө, мына ушул айыл өкмөтүнүн болушу сезилет. Анан кийин жанагындай болуп, бирибиз кыйынсынып, бирибиз улуусунуп, бирибиз сулуусунуп, анан сырттан ордун тартпасак болбойт. Анан көрө ынтымакты өткөрөлүбүз. Эч жерде чогулушка мындай активдүү катышпайт, себеби башынан билесиздер, бийликке ишенбей калган. Ошон үчүн эч убакта активдүү катыша элек. Анан баягы мурдатан эле мурунку губернаторлорубуз деле келип эле, тилебиз кошуп, мындай жасап беребиз, мындай жасап тилебиз коюп эле кетип атышты болду, себеби бюджет ошондой болчу. Анан аны деле эметпей, анан бийликке ишенбей калган да элчи, ошон үчүн келбейт көп. Аны үйдө бийлигин жасап алат. Ошон үчүн ынтымакта өткөрөлү бүгүнкү чогулушубузду. Мен эч кандай каршы болгон жокмун, эжеке. Замир мырза келип билдирип берди, эч кандай каршылык көрсөткөн жок. Анда эмесе, урматтуу Кайыңды айыл аймагынын жергиликтүү курултайынын делегаттары, негизги маселени сүйлөшүп алдык, баарыңыздар макул болдуңуздар. Анда эмесе бүгүнкү Кайыңды айыл аймагынын жергиликтүү курултайын ачык деп жарыялайм. Шайлап жөнөткөнсүздөр, биз барып келдик, ошол жерде түз эфир болду, баардык телеканалдардан көрсөттү. Ал эми ал жөнүндө маалыматтын эле кереги жок болуш керек, көрдүңүздөр, уктуңуздар, ким эмне деп сүйлөгөн жөнүндө баары. Андан кийинки иш чаралар, ошо президентибиз өзү айтты, бүт баардык министрлер мына күтүп атат өзүңүздөрдү. Баарыңыздар ар бир министрди. Астында кайрылууларды берүүгө, өзү менен сүйлөшүүгө деп ушундай бир мүмкүнчүлүк түзүп берди. Ошол байланыштуу биз өзүбүздүн жана агенттиктин маселелер боюнча ар бир министрликке кирип, ошол сүйлөштүк. Азыр мен сиздерге ошол боюнча жооп берейин деп атам. Мен башынан ушу жол маселесин көтөрүп билесиздер. Жол маселеси боюнча эсиңиздерге салып кетейин, биз статусун өзгөртүп, анан асфальттап беришти сурандык, туурабы? Статусун өзгөртүп, себеп дегенде, айылдын ичинде жол катары эгер асфальттап койсо, эртеңки күнү ошол жанагы оор жүк ташыган машиналар кайра талкалап салат деген сөздөр болгон ушул жерде. Анан статусун өзгөрттүк деген нерсе боюнча мына моундай кат келди мага министрликтен. Бул жерде мынтип айтат: Кайрылууда көрсөтүлгөн Манас районунун № 48 жана Талас районунун № 19 жол тейлөө мекемелеринин карамагында турган жалпы узундугу 74 чакырымды түзгөн мамлекеттик маанидеги Талас Нылдыр Покровка Тараз автожолу реконструкция иштерин жүргүзүүгө техникалык негиздеме жана долбоор түзүү боюнча сунуштарыңыздарды жана кайрылуудагы баяндамаларды эске алуу менен Кыргыз Республикасынын Транспорт жана коммуникациялар министрлиги министрликке караштуу Кыргыз жолу долбоорлоо изилдөө институтуна сунушту изилдеп чыгууга жөнөтүлгөнүн маалымдайбыз. Атайын мен группаларга салдым. Баягыда биздин урматтуу депутатыбыз Чойбек, Бактыбек Чойбек катышкан комитеттеги нерсени көрдүңүздөр баарыңыздар. Ал жерде транспорт министри, зам транспорт министрлигинин сүйлөгөн сөзүн уктуңуздар. Ушу 3 километр деген болду. Ошого Чойбек мырза дагы бир катуу катуу өзүнүн оюн айтты. Мен да Чойбек мырзанын дагы мага жиберген каты бар бул жерде. Алар комитетте 13 километр жол асфальтталсын деп чечим кабыл алып, транспорт министрлигине сунуштаптыр комитет, Жогорку Кеңештин комитети. Ал боюнча өзгөрүштөр эле келип кеткен мына айында, сарыбак айында келип. Андан тышкары биздин урматтуу губернаторубуз дагы жерден кыдырганда, ошондо сөзү бар: Талас облусуна бөлүнгөн, транспорт министрлигинен бөлүнгөн жолдун 50 процентинен жогорку сумманы ушул жака бөлөбүз деген. Ушул жолго мына сөзсүз турат. Азыр менде видеосу бар ал боюнча. Эртеңки күнү, мына 27синде, 28инде губернатор эки отчет беребиз, элге жыйын өткүзөбүз. Ошол жерде мен барып айтайын деп атам: сиз айткандан кийин сөзүңүзгө туруңуз. Мына сиздерге мынча жол бөлүнүп берип атат, ошону жок дегенде, мейли, 13 километрди мына Чойбеков мырза аягына чейин чыгам деп атат, Нылдыга чейин асфальтталып калса, калган жол менен Аралдан Кайындыга чейин асфальтталып калсын деген ойдо айтып атам. Кандай дейсиздер? Ушунда бир катуураак турсак, сиздер дагы бир мындай бири бирибизге жүрөк таяк болуп, нерсени эң негизгиси ушуну ишке ашыра алсак деген ойдо. Бул биринчи маселе боюнча мен маалымат. Экинчи маселе боюнча, МТБ боюнча биз жөнөттүк, бирок бүгүнкү күндө мен өзүм ал боюнча маалымат менде жок. Бирок бул жакта ошондой маалымат болуп, атайын смета түзүлүп, ошондой аракеттер болуп аткан экен. Анан айыл өкмөт өзү азыр ал жөнүндө айтат болуш керек эми. Бул эми эме да, азыр жака планга ООС киргизет негизичи. ООС, суу чарбасы, биз эч кандай киргизе албайбыз. Ал эми планга киргизип атат, эми 5 жылдыкка киргизип атабы, кандай киргизип атат. Бирок болжолдуу мына берлер жаңы Золотайка бар болчу, Золотайка менен Дөлөт акылдашып, айыл башчы менен кошуп барып, эми көп маселе, канча деген көп суммада. Анан эметти, канча сайдан алып өтүш керек, канча сайдан алып өтүш керек. Бул айылдан келип, айылдын деңгээлинде келип, чектөөнүн үстү менен келип, бул жерден түшүп, курдун учунан, анан мындайдан барып, Аралдан барып, жолдун үстүнөн өтүш керек болуп атат да. Ошондой чоң маселе болуп атат аябай. Анан болжолдуу мынча сай бар экен, мынча када кетет экен, мынча сумма деп болжолду берди. Кире сурагандан кийин болжолду берип жөнөттү. Болжол сметасы канча болду? Болжол 1 миллиард бирдеке болуп аткан, чоң аябай. Эми ал эми болжолду азыр мен так айта албайм. Болжолду эми алар биздин жазып бергени менен болжолду менен проектке салып бергенде вообще башка сумма чыгат да. Ошон үчүн мен азыр айта албайм да, аябай чоң сумма. Анан чек ара маселеси боюнча үчүнчү биздин талап бар болчу, үчүнчү чек ара маселеси. Анан ошо биздин ошо айылдарды чек аралык аймак статусун деген ошол талаптар бар болчу. Ал боюнча дагы жөнөтүлгөн, бирок бүгүнкү күндө улуттук коопсуздук кызматы ушул боюнча иш алып барып аткан экен, бирок жолу керек. Ушул негизги маалымат. Айтыңыздар, эгер сурооңуздар жок болсо, экинчи маселеге өтө. Рахмат. Анан дагы эртеңки боюнча тиги эртең ушу губернатордун жыйынында. Катышат делегаттар. Эртең район, эки район өткөзүп катышат. Экинчи маселе боюнча Кайыңды айылдык башчысынын бир жылдык отчетусун жана 2023-жылга карап жылга коюлган бир жылдык аткара турган иш чаралардын долбоорлугу жана баа берүү. Ана президент берели, сиз. Мындай, бул отчеттун өткөн аябай аябай кыска. Кайра кайта керек. Ошо бизге аткара турган долбоорун айтсын. Анан биз дагы эмне керек, ошо сунуштарыбызды айталы, ошону кантап коелу, биз сурап алалы. Ал эми өткөндөн кайра кайта. Смело ойнобойт, смело ойнобойт. Анда коюңуз. Анда мен Назыр байкенин оюн добушка коем. Эгер макул десеңиздер, регламентти өзгөртүү киргизебиз. Анда отчеттун укканбыз деп, анан могу 23-жылга аткара турган иш чаралардын долбоорун угабыз анда. Макул деген каршы жок, добуштан кабыл алынды. Анда эмесе, урматтуу Кайын айыл өкмөтүнүн башчысы, сиз 2023-жылга коюлган бир жылдык аткара турган иш чараларыңыздын долбоору жөнүндө айтып койсоңуз. Азыр, урматтуу Кайын айыл делегаттары, 2023 жылы өнүгүү стратегиялык планга киргизип атканыбыз биринчи эле Ылдый айылдын ичүүчү таза суусу өткөндө маселе көтөрүлгөн. Былтыр да келгенде элдик жыйында, анан мектептин ачылышында да ушул маселелер көтөрүлгөн. Азыр өткөндө элге айттым, бул жерден нары жактан булактан суу акып болгонго байланыштуу скважинадан эле тартып келейин деп атат да. Мен ошо скважинанын кечээ дагы барганда запас эмне бар, эмне жок, ошол жактан болуп калды деп паспортун алып келдим. Госгеология барып, паспортун алып келип койдум. Биринчи долбоор боюнча жазып бергенбиз ал жака. Сметалар көп экен, сал азайыш керек деген. Эми кайра суу маселеси болуп атат. Негизи булак болгондон кийин гос экспертиза бербейт экен, экспертизанычы. Анан тиги өзөндө суу бар экен, жок эмес, өзөндө суу бар. Өзөндө суу негизи биздин эсеп боюнча 907 000 болчу. Алар дагы перерасчет кылып алып туруп, жаңы которуп алып деп, бизге маалыматтын баардыгын берип, менде эмеси бар. Текшериш каты менен баардыгы турат. Кайсы кварталда канча түшкөнү. Бул эмнеден? Бунун себеби баягы пулду көбөйтүп, госгеологияда гектарын акчаны көбөйтүп да, сумманы көбөйтүп. Анан булар төлөй албайбыз деп туруп, кайра жерди кыскарткан. Жерди кыскарткандан кийин кайра коэффициент тияка түшүргөн. Эми азыр госгеологиядан чыгарбайт, биз башка орган чыгарат деп атат. Эми ошол дагы күтүп атабыз, бизге канча түшөт экенинчи. Эми ошентип катып жөнөткөнбүз. Биз фокус быйыл бюджетибизди өзүбүз каржылай албайбыз. Дотациядан чыгарып салып чыгарышты. Эми ошолорду каттар келсе, Минфин казынага катышат, Минфиндин кат жөнөтүп, бирден эмен караштырбасак болбойт да негизи. Ушу долбоор главный бизге эң биринчи очередь ушу эме менен иштейт, проект менен иштешибиз керек да быйылчы. Булактарды таппасак болбойт. Өзүбүздүн бюджетибиз жетпейт. Анан баягы 11, 8 миллион, 5 миллион түшүп аткан баягыдай акчалар жок. Эптеп былтыргылар, мурунку жылдан калган остатоктор бар эле, ошо менен былтыр иш кылдык. Былтыр убакытта көрдүңүздөр, жакшы иш болду деп ойлойм мен өзүм. Колдон келишинче аракет кылып иштедик. Быйыл 23-жылга бекитилген проект ушундай. Анан дагы эмелер келип турган болсо, дагы жыйындарда маалыматты беребиз. Министерстводон канча акча түштү, канча кандай болуп атат, эмненин негизинде азайды, эмненин негизинде көбөйдү. Жайыт боюнча жайыттын 270 000 сом бюджети бар эле, быйыл 410 000 сом түшүп атабыз. Анан жайыттардын келген мал боюнча да бир маалымат айтып берейин э. Азыр алып кайтып өтөбүз. Быйылкыга 2023 стратегический план ушундай болуп түзүлдү. Грантташ боюнча. Коюңуздар, эми суроо жок көтөрүлүп, кезектешип сурооңуздар берип, айта бериңиз. Мисалы, айта бериңиз. Жок, грантташ боюнча жандай. Бир нече деген болду. Гранит таш боюнча бизде, билесиздер, азыр бюджетибиздин аз болгонуна байланыштуу биздин эме местный бюджеттен эчтеке кыла албай атабыз. Ал көп сумма требует экен. 5 миллион доллар, 10 миллион доллар, канча деген миллион сом болуп атат. А бизден азыр колдон келсе, мына отвал. Катталга жазып атат союздан бери. Кечээ эле сессиянын чечимин чыгардык. Анткени бизде ошо катталдан алайлы. Бизге МЧС кирип атат азыр. Билесиздер, Үч Коргон суунун жээгин жырып атат суу. Капкадан түшкөн суу алып кетип атат. Алар бизге кайрылып атат. Эме деп, укрепление берег кылганга ошол жерден катталдан таштарды алайлы. Кечээ депутаттар сессиянын чечимин алдык. Ушу алып берсин, договор менен келишим түзөбүз, келишим негизинде алсын. Болгону бизге акчаны вовремя төлөп берсин. Отвал, билесиздер, баягыдай таштын баасында кетпейт, кадимки эле арзан баада кетет. Бирок бир чети бизге жайыттарыбызды тазарат, жакшырат. Канча жылдан бери жатат, жайыттын баары таш калды. Ошолордун баары союз берип калган отвалдарды берекке чыгарды. Анан дагы азыр, билесиздер, ГЭС курулуп атат Үч Коргондо. Үч Коргон айыл өкмөтүндө капканын астында ГЭС курулуп атат, Чакан ГЭС. ГЭСтен да келип атат, сиздерден биз укрепление астына төшөгөнгө жанагы ошондой таштарды алайык деп. Алар менен де келишим түзүп беребиз. Суммасын айтып койсоңуз, кандай? Суммасы кубу бир 100 сом, 150 сом, ошонун негизинде түзүлөт. Андан ашык түзө албайбыз. Жок, ошол сиз кубун айтып атпайсызбы, 100 сом, а бирок общий келишимде канча кубка суралат? Суу келишим түзүлө элек. Болжолдуу да. Болжолдуу 3000 куб алабы, 2000 куб алабы, 1000 куб алабы, аны билбейбиз. Өздөрү эсептеп чыгып, жактан эсептеп чыгып келип, анан бизге келишимге келет да. Анан биз ошол жакшы эле берип атабыз, жаткан таш жатып атат, союздан бери керек болсо эми жалынбак. Анан гранит боюнча, ошол боюнча эме, Нышан аке, сиздин сурооңузга, ушул таштар жатканда мен бир инвесторлорду карап атам. Бир станок хотя бы интернеттен көрүп атам, брусчаткада чыгаргандар бар экен граниттен. Баягы Кремльде, Россияда бар эле, Москвада ошондой экен, брусчатка таштаган экен граниттен. Куйбай эле ошондой чыгарган станоктор бар экен. Бир инвесторлор карап атам, ошол жерге келип, биз жер таап беребиз. Конструкция менен убакыт жер берели, көп жыл мөөнөттө. Мына отвал жатат, отвал отвалдан аласың, ар жактан жер ала албасаң, госгеологиядан жер ала албасаң, сиз ала албасаң, отвалдан эле биздин келишим менен алып иштей бер. Жумушчу орун түзүлөт деп атабыз, продукция бизге да арзан болот. Жалал Абад иштеп атпайбы? Продукция бизге арзан болот. Ушул жерден кирип, дайын продукция чыгарганга коюлуп атабыз да. Налог түшөт, кандайдыр бир чыгарган продукциянын кандайдыр процент төлөп берет, берет. Инвестор иштеп атабыз ал боюнча. Эми баардык жактан карап атабыз. Болгону кандай болгондо да өзүбүздү өзүбүз багышыбыз керек, иш кылышыбыз керек да. Жанагы убакыт, мен жанагы эмеңизди айтып кетейин деп эле. Силер азыр каналдар эме болуп атпайбы? Ооба. Анан биздин айылдарда да үч эле канал, бирөө канал, экөө жетпей айыл кезирде. Булар уже бүттү, арыктын ичи. Мына мен 3 жылдан бери мурап конушуп атам. Азыр суу болсо эгин деп чоң сай менен агып кетип атат. Эгер ошол чоңураак болсо, 100 метрлик келе турган, бара турган арыкты азыр биз 400 метрлик суу арык кылып койсок, убакытты да утат элек, сууду да колдонот элек. Ушу туура эмес болуп атпайбы? Азыр карасаң, бөлтө агрофермер болсо, суу мурун жөнөп атыр ээр талаага. Нерсе мен неге каптап атам деп. Арыктар болсо бүтүп калды. Ушуга да аракет кылып, кашыган экскаватор менен аракет кылып койсоң Ал болот. боюнча бир суроо. Азыр бул боюнча арыктарды ирригацияны былтыркы арыктарды тазалаганбыз. Ылдыга атайын экскаватор 800 метр, 1 километрге жакын тазаланган, арык казылган, баягы эски арыктын орду. Быйыл да өткөндө айыл башчыга айттым, мектеп директоруна айтылды, аркасындагы күлөмдөр турбайбы, токторун алыш керек. Алыш керек, арыктар кеңейтиш керек. Ал үчүн экология кат дайындап атабыз. Экология уруксат алмайбыз, кете албайбыз. Мына Арал айылында теректер кескенге экология кат жөнөттүк. Өткөндө кайын клубдун алдындагы кураган талдар бар болчу, эми кол кол жаратачы, толку жерлердин баарын кескенге уруксат, экология уруксат алып жөнөтүп атабыз. Экскаватор кандай бир эле биздин каналдар эмес, арык чечтөө эмес, баардыгын тазаланганга аракет кылабыз. Экскаватор бар, былтыр бир талай жерди тазаладык, ошондой иш кылабыз. Ону керек. Эми экскаватор өзүбүздүкү, чакан экскаватор, билесиздер, ошол боюнча экскаватордун иштесине жараша иш кылабыз да. Анан дагы быйыл айткан маалымат. Айтып кетейин, МЧС аркылуу Кайыңды айылынан, билесиздер, барып суу жырып, клубдун тегерегин барып, нарыга жолубуз кичирейип калды. Быйыл МЧСти киргизгенбиз 500 метрге. Жакында күн жылыганда келип, 500 метр МЧС эменин суунун жээгин болуп. МЧС ал МЧСтин милдети, бизден эч кандай эме чыкпайт. Ошого карата чоң көпүрөбүз Кайыңда ал кемерлеп кетиптир, суу кемерлеп кетиптир. Ошону да биротоло жасай кетебиз. Ушу МЧС экскаватор келген, ошо жасап албасак, башка кран жалдап бериш керек. Азыр кран деген 100 миң, 10-15 миңге, 20 миңге келет. Ушу МЧСтин балдары көп болсо, ошондо жасай кетебиз. Ким жазасың? Өткөндөрдө ушул Кубат мырза бар, Кайын ушул канал менен жайыт маселесин козгош керек. Канал боюнча рахмат, аэропорт өзү киргизип, мына аэропорт бар атат. Жакшы, бул жагынан жакшы. Былтыр 1 тонна цемент бергенбиз. Анан цемент берип атат, ал жакшы. Канал жак маселе биз жак чечилди. Аэропорт трактын чакырган убакта барып атат, ал жак жакшы. Анан бир маселебиз калган, ошол маселе али чечилбей атыр, мына жайыт маселеси. Мурда, билесиздер, биздин могу аш таштан ылдый Арал аш таштан могу наркы жерден чыккан жолго чейин Кайынды эле мына жер ылдый бөлүнчү, билесиздер жол. Бизде мына жылда мына багастовкадан басып барат мал Кайынды. Биз жайлоого барганча алар Камаска жүрүп кетип, Султанга көчүп кетип атат. Ушул маселе жылда каралбайт. Мына бүгүн айыл башчысы менен катышты экен, айыл башчы менен келе албай калды. Жайыт комитетине айткан, келсин, мен ушул маселени көтөрөйүн деген. Мына жылда, Кубат, мына билесиң, биздин көйгөй ушул. Жылда мына биз мына жер капчыгайга барганча багасына келет да, тытып тытып туруп, анан кийин Камазга жүктөп кетип калат. Биз жайлоого баратканча тытып, эчтеке жок, калып калат. Келатканда көп калат. Келаткан ушундай. Эми бул биринчи маселе. Экинчи маселе, мына Аралдын азыр Кайын барып атат, жайылып атат, мына Кайын барып атат, жайылып. Мына могу, Кубат, менин баягы мына Кайында чөп жок, чөп жок, эчтеке жок. Азыр Кайында жайып калат. Бул жайыт маселени былтыр да көтөрдүм, быйыл да. Мына эми аэропорт кандай договор кылып, сырттан келип аткан малды кандай кылып атса, билбейм, кандай договор. Өткөндө айыл башчы ыйлап, акча жетпей кайрылганда, мен айыл башчыга айттым: «Эй, акча мына турбайбы бизде, санап келатканда келен, ошо бизге киргизип аткан менен договор кылалы. Эмнеге биз багажникка бизге киргизет Кайыңдыга? Мисалы үчүн, былтыр киргизбейсиздер, туурабы?» Именно Кайыңды барат, жеп жеп кетет, кеткенден биздики барат, эчтеке жок, отуруп калат. Ушул маселени мен былтыр да көтөргөм, быйыл да. Мына бүгүн айыл башчы менен келдик. Эй, ушул маселе, жанагы канал боюнча мына Кубатка рахмат, аэропорт трактор тынбай барып атат. Терин касып берет, берин касып берет, жер кордой болуп атса, мына цементти берет, ал жагына рахмат, ал жакшы. Мына канал боюнча мына Кубаттын эмеси жакшы. Анан экинчи маселе, дагы маселе болчу, капташ болчу. Капташтан быйыл чечип берди, рахмат. Кубат, мына быйыл капташ чечилди, Кайында капташ куруп атабыз. Анткени биз эле мал коет ошол тескей бетти, биздин баягы булактардан таза суу алып алып туруп, бизде капташ жок болуп калган да. Мына капташты быйыл чечип берди, рахмат Кубат. Эми биздин жанагы эле көйгөй ушул болуп атат: мына сырттан келген малды контролдой албай атабыз. Ошол келген малдын акчасын контролдой, көп нерсе чечилмек да. Мен бүгүн ошо жайыт комитети келсе, ошондо эле айтайын дегем, ошол маселе дагы калып калат. Ошо баары келип атат. Эме, улук, жакшы маселе көтөрдүң, бирок жайыт маселеси мына үчүнчү немеде бар болсо, азыр ылдыйлыктан келген делегаттардан айтып аткан ойлор бар боюнча бириктип койбойлу. Азыр Кубаттын эле суроосуна эме, Кубаттан сурооңуздар болсо бериңиздер, анан Кубаттын жыйынтыктап коюп, үчүнчү маселе өтүп кетели, жайыт маселесине. Дагы кимде суроо бар жана Кубаттын немеси боюнча? Кубат, өткөндө айылбарында айттым, жанагы суу сактагыч боюнчачы. Мен биринчи проект акча каражатын эле токтотуп туруша керек. Мунун булактарын аракет кылып. Бул боюнча башында айтылган 1 400 000 деп, билесиздер, баарыбыз барганбыз ошол жака. Губернатор өзү замы менен баш болуп келген, суу чарбанын департаменттери келген, эсептеп чыкканбыз. Биздики 800 гектар болгон сугат жер. Ошол жердечи курулат, айыл ошо киргизгенбиз. Сен квартал боюнча бөлүштүрүүнү мурун бөлүштүрүп калган да, анан азыр биздин балдарга жер берип жана койлордун ортосунда көптөгөн гектарлердин баары азыр жер чыгып атат, кургак болуп калды. Мурунку жерден да азыркы көбөйүп кетти азыр. Жок, биз карта менен эткен жок, биз кайнар колдон келишинче өзүбүз фактически эсептеп, эл менен чогуу отуруп алып, көчөдөн эсептеп. Биз эми мындай болду да, 50гө 50 алыш үчүн сууду биз көбүрөөк алышып, эч жерибизди калтырбай эсептедик. Комсомолдуку, мисалы үчүн, айыл жок, айыл, биздики айылга караганда эсептелбей калат. Эсептедик, Шайбек, айылды да киргиздик, конуштарды, участоктардын баарын киргиздик. Көлдүн астында кошуп калды. Алар көлдүн астын кошуп алды сууга деп, наркы жана жол жээктин баарын кошуп алды. Алар баарына карта менен отуруп алып, мындай эсептеген көп, бирок карта менен отуруп бергенде бар да. Эми сууга деп туруп атпайбы, силер 2 айга койдук. Анан айттым, фактически келип кайсы убакта суу тартыш болот, ошондо келип текшеребиз. Комиссионный областтан өкүлдөр келип, ошол жерде текшермекчи, кыдырып антсек болбойт экен дедик. Биз макул болбой койдук кайрадан. Ошонун негизинде, ошол боюнча калган сууга жана 50гө 50 боюнча сууду бөлүү боюнча мен айттым. Анан бул жерде Надыр аке суроосу боюнча бул жерге барып, өкүлдөр келген, барганбыз. 1 400 000 деген Надыр аке башында проект 750, 750, 2 айлык чыгарган болот экен. Жок, азыркы кезде проект стоит 5 миллионго чыгып атат проектсиз эле. Ошондо 2,5 миллиондон 2 айлык болуп чыгарсак, ал эми бюджет үстү мындай тартыш болуп атат. Берип алсак, канча жылдан кийин болот, ал уже белгисиз. Бул жерде проект тийгизген келе да. Анан ал курулган боюнча сөз жок ал. Берсе болот да. 10 миллион, 11 миллион бюджетибиз бар атпайбы, 2,5 миллион өзү болот да. Эмне болду, Сабижин айтканы чыгып аткан туура. Силер жалаң эсептеп атасыңар, гектарына мынча болуп кетет депчи, а участок үйдү эсептей жоксуңар депчи. Айыл болуп атпайбы, айылдын эмеси өзүнчө эсептеп. Сиз башка сөз айтып атасыз, биз башка сөз айтып кеттик. А мен Надыр акенин сөзү боюнча ошондой болуп атат да. Анан проектте ошондой болуп атат. Анан эмеде Көкөй айыл боюнча маселе, мен деле кеңештин төрагасы мен да, айыл өкмөтү менен ошол боюнча тыгыз байланыштабыз. Кандайдыр өткөндө биз кайрылганбыз, өлүктүүгө кайрылсакпы, Бакубат каласына кайрылсакпы, жер жетекчилерине кандайдыр бир эмелер менен ошолорго кайрылсакпы деп, бир жыл кулактарынан акча, алардын бюджетинен акча жок болуп атат. Эме, Кубат, жана суу эме сүйлөп атат, жаздачы. Айыл ичинде бар, айыл ичинде бар суудун башы. Ошол боюнча барган, Сайбек. Жок, барган, могу жазында комсомолдуктар келип атпайбы, суунун башына жатып алат, 5-6 бала жатып алат да, кечинде 6дан кийин биздикилер суу жыйнай албай калат. Бүт эле ошолор бутуштайт. Эртең менен бөлүнөт, тигилерге бөлүнгөндө да эки жерде кетип атыр. Алар үчтөн сугара алат кеч болду. Билбейм, мурда үч жолу сугарды алар. А биз бир эле жолу сугарып, суу жок болуп калды дейт. Үч жолу сугарды. Мурдагы да, мурдагы. Былтыр жакшы болду суу. Суу жакшы болгондо деле алар кеңеш болуп атпайбы. Эми 60ка 40 болуп болот да. Карта менен, Сайбеке, мен неге ошону талашып атам алар менен? Карта менен алып келгенде аларда жери көп болот атпайбы, карта менен эсептегенде. 60ка 40 деп койгон, туурабы? Жок. Ооба, түшүнүп атам. 60, анын баарын негизги чыгып атат. Балдар жакалашканга чейин, мушташканга чейин баары ошодон кол санап туруп өзүң. Мушташып кетет, чалып салат. Ошол жерде бизге үчү болуп кетпесин, өлүм болуп калбасын деп, ошон үчүн жогору жака кайрылып, ошо комиссияны барып чакырганбыз деп атпайбы? Чакырып, эми фактически. Сен деле барбайсың, эч ким барбайсың. Шайырбеке коюңуз. Айылды Беков сенин ордуң баш беркиси болчу. Билегинде келдим, ошол жерде тиркелип болгон мырза бар. Алардан келдик. Ошол жерде мен баш болуп. Эми жана жердин баарын өлчөп туруп, комиссион келсек, ошол жерде чечебиз. Суу деп атсам, мен деле кылган аракет кылып атам. Биз кеткибиз болуп калды. Эми комиссион берип келаткан нерсе болду эми. Акырын акырын чечилет да, Шайырбеке. Жок, акырын болгондо суу акырын болбойт экен. 2 ай сугарабыз. Биз 2 ай кылып атабыз. Бир күндө сугарып калабыз. Алар үч сугарып атыр. Үч сугарып атыр. Мен айыл өкмөттөн чыгып атам. Үч сугарып атыр. Суу чарбанын жетекчилерине менен чыгып атам областтан бери. Мен 300 сатып атыр. Эми нар жагы кандай чыгат, аны көрөбүз, көрө жатабыз шайлоо жаңы боюнча. Эми кандай чыгат, 3 жылдай көрөбүз, ал 3 жылга чейин айтат анан жакын чыккандан кийин айтабыз. Төлөп баштайбыз да. Эми төлөп баштаганда эми кандай чыгат кылайлы, анан ошону мындай талаш аласыздарбы? Мына могул айыл мондай, суу жок бул жакта, а тиги суу бар жер мындай төлөп атат, ошого мындай баланс. Баланс болбойбу? Мен ары укпап турмун. Эми кат жүзүндө кайрылып көрөбүз, аракет кылабыз, бирок жакын деңгээли 22,5%дан бизди жакын чыгарып азайтпай, азайта элекпиз. Кошумча корпус Ооба. Бул биздин башыбыздан өткөн актовый зал өткөн, азыр өткөрбөйт экен. Азыр 98 өткөрүп, эки жолу барып өткөрүп. Анан кийин келгенде үч эле күн сурап калыптыр ошондо. Акимди алып кеткен, айыл өкмөттү алып кеткен, мен өткөрөм деп, бирок өтпөй койду. Акырында мен барып өткөрдүм. 3 күндөй калып сурап, дагы 10% көтөрдү, айтып кеч дегенде, айтып кеч, акча бербей, ушундай бизди кыйнады. Эртең менен 11де соттан кийин айтышып болду, анан 5те, анан 10%ке чечим чыгарды. Анан кийин бул бир ал эми өттү кетти, бирок ушундай ниет кетти. Анан жанагы болельный баардыгы подрядчиктер. Подрядчиктер курду актовый залыбызды. Көбүсүнөн кеткенден жарты жагында шаарыбыздан суу акты. Анан айтса, кайра эле оңдонушат деп, калган бүт балдар өздөрү оңдошуп иштей берди. Анан кийин менин сунушум эле, ошол бийлик айтасыңар менен кайтасыңар билбейм. Мен ойлойм, ушу жергиликтүү айылдар мындай демилгелүү топ түзүп, ошолордун ишине көзөмөл кылбаса болбойт. Өтө сапатсыз кылып салышат. Ушул жагын мен карап көргүлөчү. Демилгелүү топ түзүп эле, ошол подрядчиктердин иши көзөмөлгө алса. Подрядчиктер көзөмөл, Алып Дүйшөнбаев ошондой болгон. Подрядчиктердин сметадан эмне болду, ошондо эми качы болуп келет, жанагы сметадан ашып кетет. Ашып кеткен бир эми жазса, 10 квадрат темир эшик жазсак, может, ченегенде 11 квадрат болот. Ошону барып көзөмөлдөөбүз болот. Муну бир сметчик келип бир ченейт, сметчик чыгарат, бирок подрядчик келип турат да, экөөнүн балансы болбой калат да, кечке кем болуп калат. Мына Алып Дүйшөнбаев 10 квадрат айыл экен, 10 квадрат айыл экен эме ушул бирок алдар болуп калган деп, 10 квадрат айыл кем болуп калган экен. Ошону эме жанагындай жаңылыктар болот, бирок подрядчиктер требованияны таштап керек. Мен айткандай, мисалы үчүн 5 тонна кете турган болсо, 3,5 тонна, 5 тонна кетип калса, ошо сапасы болуп калат. Аларда мындай болуп атпайбы: азыр мына 3,5 миллионго берсең, 2 миллион менен утат. Мыйзам ошондой, эң азына бериш керек. Бербесең, сот көрөт, ал менен жүргөнчө убакыт өтөт. Ал ошондой эле өзүңүз сиз билесиз, жакшы жолдорун билесиз го. Ошондой болот, ошондой эле алып келип алат да. Биз колдон келишинче аракет кылып атабыз. Подрядчикке талап. Өзүнө каржылоо боюнча биз арасынан чыга алган экенбиз. Значит, айыл өкмөтү өзүн өзү каржылайт. Жалпы айыл өкмөтү да. Анан биз баягы карай турганыбыз жанагы алтын кен, анан мына таш. Анан айыл өкмөтүнүн өзүнүн жана бюджети бар, чакан бюджети бар. Анан кандай кылып жашоо болобуз? Дотацияда маселең баары дотацияда болуп атат. Дотация болгон убакта өкмөт тияктан бияктан, значит, жардамдар келчү. Азыр келбей калды. Биз сизди, значит, немебиз, дареметибиз жакшы экен да. Ошону туура көргүлө. Анан мен айтып атканым мына Толташ боюнча. Толташ боюнча үч компания бар эмеспи? Ооба. Үч компаниянын азыр кайсысы иштеп атат? Анан мен айтып атпайсыңбы, сен тиги мына үч коргондо биякта талашта, жана атал таштарды ташып, атал таштарга баа жок. Ошону учет алыш керек. Канча кетип атат? Ала мамлекет болуп калат. Жантайдын жанында шлагбаум бар. Ошо шлагбаумга бирөөбүз өткөн. Шанаке, ал боюнча биз эртең учету алабыз. Жок, ишенбесеңиз, келип ошол жерге туруп, шлагбаум жанында. Сиздин жаныңызга бирөө дайындап берейин. Эсепке алыңыз деп болсо. Бар. бербей коюңдар. Ошондой болбосо. Дүйшөн, айтпаңыз. Мен санагы жок кантип иш болот? Санагы жок кантип иш болот, Дүйшөн эке? Керек болбойсуң. Ошондой болбосо керек го. Андай болбойт. Сен жанагыдай баягы көйгөй маселени чечкен. Например, алышы мүмкүн. Гранит ташты отвалданбы? Мен иштеп аткан ташты гранит, мен Дүйшөн, гранит таш ала албайм эч кимден. Өздөрү чыгарат, өздөрүнүн налогду өздөрү чыгарат. Мен союздан берип жаткан отвал, аларга жараксыз таштарды биз айыл баласынан алып, жайытып, тазалап, ошол жерден биткен түшсө экен деп атабыз. Ошол эле маселе. Анан эртең тигилерге келишип түшсө, сиздер делегаттар элдин арасынан чыгып, Кубат ташты сиз айтып атпайсызбы, эжеби жок болуп, Кубат ташты сатып алып деп. Жок, чын ошондой болбосун деп маалымат катары айтып атам мен сиздерге. Маалымат катары айтып атам мен сиздерге. Кандайсыз? Нышан эке, сиз мындай сизге отурасыз, мен сизге айтайын. Лицензияны госгеология берет, бизден сурабайт. Кен байлыкты госгеология берет. И кандидаттарды ошол жактан чыгарып берет. Бизге лицензияны алып келет да, соглашение берет. Соглашение берет. А, түшөт. Процент эмес. Минимумный налог түшөт, аз налог да. Жок, тиги алдын чыгат, башка болот. Ошонун какой-то процент ошону алат. Процент бар да. Канча экенин билбейм, ну процент 11, по-моему, 0,5%. 9. Азыр Анан экинчиден, муну айтып атпайбы? Буну айткандай туура. Бизде балдар иштеп атат ушул жердечи. Өзүнүн каалагандай айтып атат. Эми балдарды бул жерде 20 куб, 100 куб төлөсөң, ошонун жарымын зордуктуп төлөп берип атат биздин балдарга. Эми ушулар азырчы. Азыр иштегендерден көрдүңөр ушуну. Анан экинчиден, алып кеткенден анан ушул убакта жол бүттү уже аяктан алып чыккан таштарычы. Жанагы көргөндөр бирээки мурда. Алар барсын да уже эметип калат, жолду каттап атышат. Азыр өзүңөр көрүп аткан болсоңор, мондолуктар өтпөй ушул жолду каттап атат. Азыр ушул жерде жанагы жерде жарым жүрүп кеткенди бүттүк, машиналар эметип салат. Батыр салат. Бул жерде мындай болот. Уже азыр жолдо жүргөн кандай болот? Эми жол бөлүп 30 тонна, 40 тонна болуп атат, ошо менен 60-70 тонна менен кетип атат. Алардан таразада өтүп атат. А, жок, жок. Жок, таразада бар. Жок. Жок, биздер өтпөйт. Эми жолдо бар чыгар, состав болсоңуз таразада бар. Эми карап, мен дагы көрбөйм, мыйзам ченди таразада өтпөйт. Жок. Эми аяктан бери аякка жүрүшөт. Жерден алып кеткен нерсеге эмессек болот. Товарга. Эми мындай да. Товарга биз киргизе албайбыз. Ал кандай чыгарат? Ал жерде лицензия алган. Эми налогун төлөп атат. Жок, бурда ошол жыйнап айтып берет. Айыл өкмөткө бир жылда 20-40 миң өтөт экен. Ошону зыян болот. Ал кен байлыктар мамлекеттики. Кен байлыктар мамлекеттики. Мамлекеттик жок. Эч кандай мамлекеттик токтото албайбыз. Налог төлөп берип атат. Анан жол боюнча жолдор бар, карайбыз. Чөгүп кеткен трубалар болсо, жолду жасап өтөт. Жолду жасап алып өтө албайт. Жол бузду жасайт азыр. Качан жасап? Жок, мен чоң жолду айткан жокмун, мен ички жолдорду айтам. Жок, качан жасап? Мен ички жолдорду айтам. Жок, качан ошол акыркы бир эки жол сүрдүрүп койдуңуз? Мен акыркы процент. Ал акыркы сүрбөй деп бар, ошол сөз бул. Жок, биздин жолубузду сүргөн керек го, качан? Ошол бир жылда эки жол. Сезонный бир жылда эки жол плановый сүрүп атпайбы, сүрөт да. Таш менен сүрбөйт. Сиз элестет, таш менен сүрбөйт. Айтып өткен ой болот, шайыр. Андай айтып өткен ой болот. Попробуй ошо жол сүрбө деген чыгып сүрүп беребиз, сүрбөйт да. Анын кредити жок. Жок, кредит жок. Кредит акчасы бар. Кубат, сен түшүнөсүң суроого. Ошонун таштын эсебинен 25 000 канча акча чөйрөп атпайбы? Ошол суммага сүздүрүп берсе деген нерсени айтып атат. Ошол суммага ошол кредитти жаласына. Эми айыл өкмөт бюджет биз отуруп сүрөлү. Айыл өкмөттүн бюджети мондай быйыл айрыкча тартыш болуп аткан, мен аны силерге обещать айта албайм. Жок, быйыл эмес. Айта албайм. Жок, таштын эсебинен дейм. Сен айыл өкмөттүн эсебинен эмес. Таштын эсебинен ташка, таштын эмесине компанияга кат жазып, аракет көрөбүз. Аракет кылабыз. Аракет кылабыз. Сен айыл өкмөттүн Анткени пайдасынан зыян жок. Зыян жок. Бирок ички жолдорду Калмамбет экен. Аларды устранять этет. Ички жолдорду жасайт. Жок. Бирок ошол азыр мына ушул убакта азыр бүтүп салып атат деп болду. Жасайт алар. Ички жолдор жасайт. Бирок чоң жол, могу чоң жолду мен айта албайм. Кат жазып жөнөтүп, кат элдин атынан, элдин кайрылуусу деп кайрылабыз аны. А мен сөзүп тура эмес. Болгону кат жүзүндө жазып, элдин суранычы, элдин талабы деп кайрылабыз. Зыян болбосо, пайда. Кайрылабыз. А бирок айылдын алган эмесинен 3,5 миң сомдон, мына сомдон 3,5 миң сомдон төлөйт. Калмамбетке кубка, бир кубка балдарды чыгарып берген акысы. Ошол балдар жок, 3,5 миң, 2000 бирге. 2000 бирге эле. Анан болгондо булар өздөрү алып кетет азыр. 10 куб алып кетти. 10 кубту ата алат экен да, тиги жерде өздөрү браковать, мынча браковать, тиги бул деп браковать этип. Анан балдар айтат: «Мен 5 куб деп, 3 куб» деп. Макул бар экен. Өзүм көрдүм мына. Ушул жерде жанагы жерде жанагы Кытай менен Иран. Бирок ошон үчүн кетпейт экен Иран. Кандай жөнөтөт ушул жерде? Иран эсептеп жөнөттү балдар. Көрдүм өзүм. Бул бул кесип атыр балдар кыргыздарга. Ирандыкы кеспейт. Ал таш боюнча Калмамбетке. Негизи ошону көрдүм эле, могу балдарды ооба, могу иштеп аткан балдарды деле. Мээнет кетип атабыз да, мээнет кетип атат, ооба. Мээнет кетип атабыз да, ооба. Мен тактап коет, ооба. Кайрылабыз, айтабыз балдар. Анан кийин бул жерде жана жайык боюнча айтып калды. Жайык өтөт байка. Эми жайык боюнча могу биз жакта азыр негизи карап турсак, экинчиге барып калдык малдар. Суу иче турган жерди да таппай калды бизде негизи. Кайгысыздын баарын ээлеп алды. Эми малдын баягы суу иче турган эмелерин да карап коюш керек. Мына булактын баштарын дагы ээлеп алыптыр. Азыр карап турсаңыз, булактын башында эме жок, суу жок азыр. Ал жерде бир кичинекей ачуу коюп койду, мен каптап жатыр. Адам ачып кетсе, эки уу ичет экен, болуп башка эчтеке ичпейт экен. Анан ошол жактан депутаттар акция чыгарып, ошолорду текшерип, байкап. Маселе жайыча кетип атат да, азыр эгер макул болсоңуздар, суроону токтотуп, экинчи, үчүнчү маселеге өтөлү. Анан мен өтөрдүн астында сиздерге колго салам. Эгер мына өткөндө аким менен биргеликте Кубат чынында отчет берди, көрдүңүздөр, 2022-жылга жасалган иш аракеттер боюнча. Ошонун бүгүнкү күнүбүздө уктуңуздар да, 2023кө эгер канааттансаңыздар, канааттандырарлык деп, макул деп кол көтөрүп коюңуздар. Жок десе, жогун айтыңыздар. Анда эмесе колго салам. Канааттандырарлык дегенге макул десеңиз, кол көтөрүп коюңуздар. Каршы. Анан Каршы жок. Урматтуу тайындар, мынау деле биз деле эметкенибиз, кворум жок жаман болуп атат да, мен ага эң ушул колго салам. Анан мынау 23-жылга аткарыла турган пландар, бул планда аткарыла турган бар, аткарылбай турган, жетишпей калган бар, аткарыла турган бар, булактар таппай кала турган жолдор бар. Биз негизи план коебуз. Анан эртең да көйгөй жазылабыз дейт да, аткарылат өзүмө бизге аткарылган жок деп. Орчундуу нерселер бар, коюп атат. Кийинки маселе өтөлү эми. Жайык байке азыр. Укпайсызбы, Шареке? Жанагы быйылкы болуп турган маселеге мен сунуш деген сунушум бар эле. Жана акындардын ариясы. Мен акындардын аллеясы бар. Акындардын аллеясы отурган, акындардын аллеясы боюнча мен стратегический план киргизген жокмун. Болгону азыр жайыкта туруп атат жер. Өткөн сизге түшүндүрүп айтмадым белем. Жайык боюнча өзүбүз аракет кылып, жаш пока азырынча жашылдандыра берели. Жайык сизде туруп атат кал жер. Чаган катты Бекинин катынан. Мен Нышан аке, ал боюнча көп сүйлөшкөнбүз. Бул жерде бир сөз, элдин алдында бир сөз эмне кереги бар? Жок, чынында. Мен сага 10 жыл айттым, билесиң, алам. Сиз да 10 жолу эмес, мага 20 жолу айттыңыз. 23-немеге. Эми мен сизге айтып атпаймынбы, ал боюнча сиз менен сүйлөшкөм, жер сизде туруп атат. Сизде туруп атабы жер? Сизде туруп атат. Только быйыл жашылдандырайын. Деп сүйлөшүп атам. Биз азыр трансформация болгончо эчтеке кыла албайт. Жашылдандырайлык, жашылдандырып. Трансформация кылыш керек болчу, башташ керек болчу. Биринчи жашылдандырып алайлы. Жок, мындай. Башташ керек болчу жаш. Ал жер, Муса аке, кечиресиз, ал жерге сиздин оюңуз боюнча жанагындай акындардын айкелдери туруп керек, туурабы? Жанагындай участкалар коюлуп, тропинкалар салынып, эс алуу жайы болуш керек да, э? Бирок бүгүн жайыт жер экен азыр. Анда ошондо сиз арыз, сизде жер сизде турса, арыз жазбайсызбы жергиликтүү кеңешке, трансформация боюнча чечим кабыл алып берсин? Бул биринчиси. Экинчиси, ол гипроземден корутундулар алып келишкен, анын баардыгын Кубат билет, кандай алып. Жер сизде туруп атат, ошондон кийин Трансформациялардын жолу бар да. Өзүбүздүн жерибиз кайра өзүбүз. Сиздин арызыңыз керек, сиздин арызыңыз керек, жергиликтүү кеңештен токтом чыгартыңыз. Мен колдойм. Мына Кубатымды, ал жер биринчиден мейли жайыт болду, экинчиден ал жер аварийный жерде турду, ал неменин суунун немесинде турбайбы. Эртең ал жерде суу ачып кетсе, эмне болот? Ал жер әдейі, ал деле ал бар, эч ким аябай, ал жер негизи аварийный жер. Мисалы, жайыт бербегендердин бир себеби ошол болушу керек. Эртең бирдеме болсо, азыр кимге барат? Бул боюнча атайын комиссия бар, зам ошо башта турат, МЧС өзү керек, МЧС аныктайт. Эгер кооптуу жер десе, ал жерде трансформация кылбайт. Ал МЧС заключение, биз экөөбүз ака баа бере албайбыз. Азыр мындай болуп да, маалымат, катышкан жери жок, болгону астында болчу. Ошон экен, астыңкы территорияны көрсөтөбүз, ошол жерге курабыз деп. Демек, МЧС келип туруп, комиссия келип туруп, жерге болбойт, аварийный, серохранительный астында, жерге болбойт деди. Анан келип Сүлүн эжени көрүп, барып нары жакты көрдүк, капталды көрдүк. Азыр Нышанакенде 2025 жылы Нышанакен алды, Нышанакен убактылуу жайыттан келишим менен алган. Акындар дейт. Мен сизге өткөндө айткам, түшүндүрүп эмеге айттым: быйыл жашылдандыра берели, жашылдандырууда турат, так туурабы? Жашылдандыра берели. Анан архитектор, биринчи очередь архитектор келип, ошол жерге болобу, болбойбу? Эртең архитектордун кагазы жок, биз алге эстелик да кура албайбыз, тропинка да сала албайбыз. Ошол жер ылайыктуубу, ошону карашыбыз керек. Биринчи жашылдандырыш керек. Эме, МЧС келгени болсо, архитектура баары заң менен келип, акимге барган, могу күнгөй деди, баягы ташты сен тийбейт экен деп, керек экен, СВСтин конушу экен, жолдун бою экен, айылдын чекеси экен, мына жакта көл бар, мына жакта немеси бар. Эмне болуп атыр, айтпайсызбы? Жакшы жактын жайына жер экен деп кетишкен. Анан ошо жерге кайрылган ушул болду да. Мен эми ошо трансформация болуп кетет кандай? Ага, трансформацияга неме, жанагы райондогу архитектура 250-300 миң сом акчасын биз баштабайбыз деп койду. Вот акча менен кайрылбайсың. Нышан аке, сиз акча чечилбейт. Сиз биринчи. Болду, үчүнчү маселеге өтөбүз. Жайыт маселеси кимде ой бар? Жайыт комитети жок экен, ким? Жок, ал мен жайыт комитети баардык оюңузду айтыңыздар да, жайыт маселеси боюнча. БТР чалып атыр. Жайыт боюнча, маселеси боюнча оюңузду айтыңыздар. Мен протокол жазасыздар, мен журналист чакырып атам. Жайыт маселеси боюнча ошо үчүнчү өттү мен. Айтыңыз, айтыңыз. Айта бериңиз. Жайыт маселеси боюнча менде жобо бар эле, ошону алып келбей калыптырмын да. Бир кезде тегерек стол катышып, ошо жайыт маселеси боюнча эметкенбиз. Баягы жайыт комитеттер жаңы түзүлүп атканда. Анан ал жободо, мисалы, мындай да, жакыркы ортолук калыптыр бар да. Ошол жобо боюнча айдагы кээ бирлер ошо сырттан мал алып келип, ошол малды алыскы гана жайытка жайган укугу бар. Ортолук жайыт менен жакынкы жайытка жайган укугу жок. Муну элдер көзөмөлдөй албайт. Анткени эрте келип алышат, эрте август айында келип алышат дагы, сентябрда биздин жанагы самый алыскы жая турган жайытыбыздын баарын жеп коюп атат. Ошону бир жакшылап бир көзөмөлгө алыш керек эле да. Ортолук жайытыбыз жана эле да штолдорубуз. Анан жанагы уйлар жайлап турган. Мына ошону көзөмөлгө алышыбыз керек. Бир нерсе кылышыбыз керек. Антсек болбойт. Бул анан жана эмелерди айтып бердим. Жанагы 150 укка барган. Жаңы келди. Эже, ошол маселе болуп жатат. КамАЗ, КамАЗ деген балар келип, жайылып жайылып кетип калып атат. КамАЗ, КамАЗ деп атат. Уруксат берип койгон азырында биз келишти, жай жок болуп калдык го эми. Эми Беребиз да, Сырттан келген мал канча төлөйт мал башына? Сырттан келген мал, кара малга 200 сом төлөйт. Жылкы уйга, э? 200 сом, кара малга 200 сом. Биздин айылыктар канча төлөйт? 100 сомду. Кой дейм, 100 сом уй. 100 сом. Бир бөлүгү айлык акысына кетет. Муну мен айтайын. Бул эчтекеден түшпөйт. Мисалы, мен эки мал барып жүрдүм. Акысына бар, аяктан буйсам. Биринде жанагы комиссияга кирип, ошого түшөт, көчү-конго түшөт, жасоочуларга, айыл өкмөткө азыраак жасап коет. Ошону менен элге зыяны түшөт, жазда чүлдөп аткан чөптү майдын этиге чейин дейт да, майдын этиге соңура кетип калат. А чөп өспөй калат, уругу түшпөй калат, кийин бизде эчтеке жок. Но сабакка кирген сабакта эчтеке эмес, таш калат. Бүт ошо мезгил сыртты мал жеп калат. Зыяны башка эчтеке жок. Арал кайын коргонбу, жайылып эчтеке жок мына. Ана чиги жеп атат мында, чиги жеп атат. Чиги жеп атат, чиги уйдар чиги жеп атат. Кайын коргон. Зыяны башка эч пайдасы жок. Ал буктун сыртты мал токтошкон чоң көйгөй. Класстар жагы барса, бир айда бир сыртты мал киргизбейт. Эле киргизбейт. Отурмузбайт сен. Анан мындай. Биз деле айыл өкмөт койчу. Биз деле айыл. Анан мындай. Башка жок. Мурда деген сыртты малды 100 сом болчу мал башына. Биз айтканбыз, мына ылдый жактан келип атсаңар, сырттын малын таап келгенде силерде бизде жер жок. Жер суга тартыш. Бизде жайыт менен тирдик кылабыз деп, бир түптүн баасы деп, бир түптүн баасын айтып койгонбуз. 200 сом бир түптүн баасы, зато бир жылдык мал болуп берип атабыз. Сырттан келген мал бир ай жайылып, 1,5 ай, 2 ай жайылып, эмени берип атат. Бир жылдык налогун берип атат. Бир жылдык налогун берип атат бизге. И суу самарга барып, дагы төгүшүп атат. Жок, бир жылдык налог канча мен айтам. Ушу мал ээси. Мал башына да каратат. Жок, мал башына эсептеп, Мал эчтеке түшпөйт. Эмнеге эчтеке түшпөйт? Эчтеке түшпөйт. Сен бир жылдык айтасың, алардан бир жылдык алып атсың. Алар бир жылдык чөптү жебей атат. Жазында жейт. Уругу түшпөй атат. Өскөн чөптүн баары жеп кеткен. Алар чөп атата кетип калат. Күндүзү чөп жок. Жайында чөп. Бизде жөн эле. Анан кийин мына сиздер мен сырттан мал алып келгем деп атасыз, туурабы? Сиздер сразу сырттан мал алып келип баккансыз. Жок, бала чакаңыз баккан ошо менен, туурабы? Бакканда бир 4-5 Эми коюп турбайсызбы, укпайлар, Шаймеке. Кабыл алып. Бала чакаңыз баккан ошо менен. Сырттан да мал алып келип, ушу айдын тургундары багып атат бир чети. Ошолор бир жылдык келишесин таап атат. Жок, могу жерге чыкканда өзүнө эле мал менен барып, жазда май айында көчүп кетип калат балдар. Эми мен акы келмек бир жылдык келишесин таап атат эми. Айлыктарга уруксат бар, мисалы. Колунда жок. Колунда жок. Анан сырттан эмеге келген жок. Сырттан келип ылдый жака буйга отурган жок, эме жок. Эми бел башында отуруп атат. Айында отуруп. Анан бизде 24 000ден ашык гектар жерибиз бар, жайыт жерибиз. Анан талашкан балдар коркутат экен, соттоп берем, соттоп берем. Чиновниктер көрүп атышат. Эми налогун төлөп кирип атса, мен да ошол сырттан келген малдын киргизбей коюш үчүн эмес. Налогун кымбаттатып койгонго азыр районго чыгып көрүнгөн эмеден, райондун жетекчилеринен, ар бир айдан бар да, айыл өкмөттөн, элден, тааныган эмелерден, тааныбаган кишилерден кирип алып, жайытлар кыскарып, мынакей ушунча эмени налогду көтөрүп салдыңар деп. Мен ошого такып атам, чөптүн баарын кара сен. А биз айтып атпаймынбы, 278 000ден быйыл 410 000ге көтөрүп жайыттычы, быйыл бюджетти. Мына улукубуз айткандай азыр айтып атат, капташ чечилди бизге деп атат. 100 000 сомго. Капташ чечилди, төшүп акка бурулат, акчасы турат деп жайыт айтты. Эми жылы ошентет. Жана Калмамбеттик айткандай булактын баштарында булак эме жок, капташтар жок, акты эле коюп коюңуз, туура. Жок, ал жанагы эки мал. Эки мал. Таштарды койгонго, переработкага акча керекпи? Акча керек. Акчаларга рахмат. Сабир айткан маселенин немеси, бир немеси каралбай атат да. Биз мал жайылган жылга биз кеп деп алып качып кетип атпайбы, качып кетип. Анан экинчиси, жанагы мисалы үчүн, мына чиновниктердин айткан сөзүндө ачык бар. Мына быйыл эле кайрылган 800 павел КамАЗ менен жүктөлтүп, тутамыр кетип калды. Келди, билебиз, айыл билебиз, сүйлөйбүз деп, тилибиз кыска болуп атат. Эми бери келипти, силер договор боюнча келет экен. Мен покупканан жайыттап кетип менен сүйлөштүм, келет экен. Ал булар договор бар экен, келипти. Эми ошонун отчету жок болот экен. Ошол акчаны, мисалы, жана биз акча сурап атабыз, тиги акча, бул акча деп. Эми ошонун отчету жок болот экен. Мисалы, 800 кандай эле акчанын 200 сомдон эткени канча? Мен айтып атпаймынбы, эчтеке түшпөйт. Жок болот. Бул Кайра, кайра. Ошол жолуктан ал биздин акча, айылдын эле малынын акчасы. Эми мындай кылайлы. А. Кайра аке, өткөндө Жайыт комитети боюнча айттык, эли айыл айылдан кыдырабыз дегенбиз. Жер комитети бир айтты, мен заматым өзүмө келем деген. Жайыт боюнча кыдырып барып, кыдырып, айыл айылдан кыдырып, отчетун берет. Ошондо маселени кыдырабыз деген, мен бери чакырган жокмун. Жалпы эл делегаттар ар бир айылда көйгөй бар, көйгөй бар, ошол жерден чечейин. Ошол боюнча чакырган жокмун. Өткөндө жыйында да айтылды, Жайыттын отчетун берет, келип берет, ошол жерден көйгөйлөрдү чечебиз деп. Бирок мен силерге дагы айтып коеюн, кечээ бюджет бекиткен бойдон 278 000 сомдон 410 000ге көтөрдү. Ал сырттан акча эмес. Эми ошол жерден отчет берет, маалымат алабыз. Талаш тартыш сөз ошол жерден болот. Шайбеке, канча түшүп атканы, канча түшүп атканы, кайерге ким. Мен мисалы үчүн нурдуга ким отуруп атканын билбейм да, сиз билесиз. Жок, мен Сиз билбесеңиз, дагы башка нурдагылар билет. Салыштырмалуу да, башка айыл өкмөттөр турат, Макаяда туруп, Талас районунда туруп, бирөө жайып отурушпайт экен. Мына Мадинби Баян көчүп барды, жылкысы Сузамыр бар эле, чогулуп туруп чыгап жүрдү, 90 айлап жүрүп. Сузамырдан да отурушпай жатты. Сузамыр келе. Я биздики бир айыл өкмөтү көрүшүп Жок. төлөш керек. Төлөп бирөө отурушпайт, конуш отурушпайт. Мына Покровкадан, Баласардан бар, көчкөндөр бар, жайылга төгүп атат налог. Ошол жакта төгүшүп атат, ошол жакта төгүп атат. Башка айыл өкмөттөргө төгүп атат, Чүй областына төгүп атат. Ошол жерде саналуу кишилер, Талас районунун кишилери отурат, башка жактан келсе төлөдөн болот. Мындай кылсак болот. Малдын башына, гектарына сыйымдуулугу бар, ошого карата отургузсак, эсептесек малдын башына. Анан сиздерге айткандай, мен деле былтыр тигилердин, мал алып келгендердин, сырттан келгендердин айттым. Бар алыс ортоку жайыт деген бар. Жана эже айткандай, жакынкы жайытка отурбагыла, ортоку жайытка барып отургула. Чыдасаңар, ушул отургула, чыдабасаңар, отургула. Мен токтоп туруп, жазында келет, апрель айында келет булар. Ортоку жайыттын баары кармап кармашып турат, жогорку жайыттын кармашып турат. Ну, жакын жердеги жайыттар отурат, сай барат. Акыры деген сен ошол жака көчүрөсүң, майда көчүрөсүң, көчпөйт алар. Жакын кармап турат, көрүп калбайбы. Ортоку аяк жайлоо. Алыс. Айыл, алыс жайыт, ал айылдын жайына. Кубатбек, бул жерде сөздүн төркүнү мындай эле болуп атыр. Ошол келсин да, бизди жакынкы жайыкка сырттан келип отурбасын мукамел. Болду, ошол эле проблема. Ортоку жайытка уруксат, ортоку жайыт. Ортоку жайыкка чык десең, алар келбейт, ошон үчүн кетет. Чочко тар жака чыгып атпайбы? Отурбады. Чочко тар жака отуруп атат, туурабы, Нурман аке? Жанагы эме, жайыт комитет боюнча жобону карап көрүш. Сырттан келген мал кайсы жерге отуруш керек? Мына отурсаң, ошол жерге, отурбасаң, кет, болду. Алар болсо айылдын четине келип отуруп атпайбы. Проблема ошол болот. Сен отурсаң да, отурбасаң, кет. Барбайт. Жок, мына бул эми, мисалы, айыл өкмөтү үчүн бир пайда болсо мейли да, мисалы, жайыт боюнча. Бул Шайбек байке айткандай, айыл өкмөтү эч кандай пайда жок. Жок. Жайыт комитети Жок. мисалы, барат, жайыт комитети жазат, канча мал экенин жазат да, алар өздөрүнүн пайдасы, өздөрү жөнүндө. Айыл өкмөткө келет дагы, баягы, мисалы, 200 баш бука келсе, айыл өкмөткө келет дагы, 80 бука келип атат. Алар ким барып анын отчетун алып атпайбы? Алар барып, мисалы, 200 баш келет, 300 баш келет, бияка келет дагы, 70 баш келет деп коет, болду. Ошонун отчетун берип, ошону менен болот. Мисалы, бизге, биздин кайра ылдый айыл өкмөттөрдөн келип атат малдар. Биздин айылдан албаган башкалар келип отуруп атат, биз жака келип, Төш бака чейин ана. Жайыкты чыгарып, мал бар. Негизи бул эме, жана Шайбаев айткандай, бул малдын жаздагы чөптүн өсүшүн, анан жана уруктаган мезгилде уруктун баарын жегизип туруп, анан кетип калып атат да. Булар ошол убакта баары талкалап туруп кетип, жайыт маселеси. Эч бир пайда. Анан кийин жайытта бизде кайрымды айыл өкмөттө жайыттар бар, чаң чыгып калып атат. Мал жайылганын эч кандай эмеси жок. Ал үчүн, мисалы, элге да пайда жок, айыл өкмөткө да пайда жок. Жактан келип малдар жеп кетип калат, айыл өкмөткө болбогон. 2 сом, 1000 сом кылсаң да, мисалы, жана уй башына 1000 сом кылсаң дагы, бияка жайдырат, мисалы да, жайдырат бияка. Анткени бул жакта жайыт жок, жайдырат. Бирок баары талкалап кетип калат, а элге да, айыл өкмөткө пайда жок. Болбогон жерде эл башын төлөйт, калганы жок. Мындай маселеде. Ошон үчүн муну эмеге, биздин айыл өкмөткө, мисалы, бир эмени алып эле, айылга, мисалы, киргизиш керек малды. Ошол боюнча мен дагы Урматтуу делегаттар, мен сизге айтып коеюн, бүгүн Кайыңды айыл өкмөт башчысы кат билдирүү берген, жалпы курамыңыздар менен келиңиздер деп. Не только жайыт, башка жер адиси, башкаңыздар да келиңиздер. Сен ар кандай суроолор болуп калат деген. Сиз айткан сос маселеси боюнча ал жакта иштеген кызматкерлер да келип деп айткан, булар. Так, бул биринчиси. Экинчиси, өткөндө сессия болгон, мен катышкан. Сессияда сиздердин уулуңуздар депутат жанагы Эсентур. Эсентур дагы экөөбүз аябай чырылдадык ушул маселе боюнча. Анткени өткөндө Кайыңдыда болгон жыйынга катышканбыз да биз. Аябай чырылдадык, депутаттар кайра кайра айтты. Мына азыр өзүңүздөр айтып атасыздар. Бүгүн курултайда азыр бир ушул жайыт маселеси боюнча бир чечим кабыл алып, анан ошону биз жергиликтүү кеңешке беребиз. Аткарышын көзөмөлдөйбүз чечимди. Себеп дегенде, жанагы сырттан мал сөзсүз кириши керек, Кайын айыл өкмөтүнө сөзсүз деген ал туура эмес. Эл өзү чечет. Эл өзү чечет. Эл өзү чечет. А эл болсо, бул жерде жалпы элди чогултуш мүмкүн эмес. Эл сиздерди шайлады. Сиздер элдин өкүлүсүздөр. Ар бир жамааттан шайлап келдиңиздер. Демек, сиздер чечесиздер. Сиздер акыркы точканы, азыр айна чечип, акыркы точканы сиздер коесуздар. Эгерде сиздердин чечимиңиздерди айыл өкмөт, жергиликтүү кеңеш чечим чыгарбаса, аткарбаса, анда биз башка чарага өтөбүз. Ачык эле сөз. Себеп дегенде, мен бул жайыт маселеси боюнча терең анализдеп көргөм. Ким айыл өкмөткө канча акча түшкөнү, жайыт канча айда калганын, мына азыр жайыт 400 миңге көтөрүлүп атат. Кайра айыл көтөрүлүп атат. 800 бука менен куруп коет. Мына ушул жерде ачык айтайынчы. Мына эмне себептен 410 миң көтөрттүңөр айыл неме тиги эмени? 400 бюджетти көтөрттүңөр. Себеп дегенде, кайрадан айыл көтөрүш керек болуп, 410 миң көтөрттүңөр. Ушундай болбоду. Мен сессия катыштым да. Катыштың, катыштың да. Эми катыштың, сессия катыштың. Эч кандай жайыттан эч кандай пайда жок, ачык эле сөз. Эч кандай пайда жок. Өзүнүн бюджети 300 бирдеке миң сом, өзүнүн айлыгы, жанагы соцфондко төлөгөн, өзүнүн ичи жеп атпайбы? Эки адам отуруп алыпчы. Анда бери карай. Эмне кереги бар эми ушул бизгечи? Мындай кылайлы. Биз жайыт барат. Мен жайыт сырттан келбегенге, малга да макулмун. Бирок эл эртең суранып атат да. Бизге бир шарт түзүп бер деп эртең эл өзүңүздөр суранасыздар. Кечээ мурда барсак, жол салып берди атат. Акча жок, эмне салып берди? Ал жагын караңыздар. Анда требованияңызды да азайтыңыздар. Качан жол силерге? Жайыт жол салып берди атат такыр. Эй, бул мурда бар сүрүп бул. Мурда биз көрүп бергенбиз. Кандай жол салган? Жанагы сырттан келген малдын акчасы канча түшүп аткан? А сен биз элдикин которуп жатасың да. Шайырбеке, Шайырбеке, мен ага макулмун, каршы эмесмин. Баарыбыз көзөмөлдөйбүз. Айыл айылдардын баарынан өзүңүздөр шайлап бергенсиздер, мүчөлөрү бар. Чыксын, жардам берсин. Мына сиз күйөөсүз, мүчөсү болуп шайладыңыз. Сиз эмнеге иштеп бербейсиз? Иштеп иштеп туруп айтып атам, кереги жок болот. Иштеп бериңиз. Кереги жок, киргизбей кетип атам. Кереги жок, киргизип берет. Мен көрдүм, Сузактын адамдары, Бишкекке барып, мал отурган көрүп отурам. Бүт жерге барып көрдүм, анан биз айыл угуп алып, мен макулдап калышым. Силерде мынанча жайыт бар, жайылууда мынанча чөп жеш керек, айыл өкмөт төлөш керек деп Айылыңызда. Ошого макул болуп калышым. Мен Тияка барсам, бир жер бир киши киргизбейт. Үч жака барып кирип көр, өзүңө кирип көр, өзүңө кирип көр ошо. Алардын айыл өкмөтү башка экен. Тек карасына карабайт. Ал жактан да сурап, Бир жыл иш жүргүзөбүз, Шайырбек. Иш жүргүзөбүз. Ал эмес. Көрөбүз. Сураштырабыз. Кандай экен. Бир эле биз эмес. Сиздер мүчөлөр бар. Мүчөлөр иштешин. Жардам бериңиздер. Кандай жолдор бар, туурабы? Мен каршы эмесмин. Бирок киргизбейт. Мен каршы эмесмин. Анда мындай кылайлычы, урматтуу делегаттар. Азыр чечимге өтөлү, эми убакытта эметели, кыскарталы аябай болду. Так, мен азыр добушка коем. Бир эле маселе болуп атат да, сырттан мал кирсин, кирбесин деген. Сырттан мал кирбесин дегендер кол көтөрүп коюңуздар. Санап жазып. Дамир мырза. Азыр отуруңуз. Сиз коюңуз. Биз эле ишибизге аралашпайбыз. Сырттан мал кирбесин дегендер кол көтөрүңүз. Сырттан мал кирбесин. Сырттан мал кирбесин дегенге мен чоң прямо турамыз. Бала чакасы бар бар да. Менде жанагы советтин чечими, мен Кубатка айттым, ошол чечимди кириш керек. Мындайкы жайыт, ортоңку жайыт, жогорку жайыт, совет жана чечими менен киришкиле деди го. Ошол сунуштасак, мен мисалы колдойм совет, туурабы? Келсин. Сырттан, мисалы үчүн, бала багып отур. Совет айткандай келсин, ортоңку жайыт. Сол сырттагылар келип отурбасын, биздин айылдарга мал алып келип отура берсин дегендей өтүш керек. Ошону айтайын деп атпайм. Айтпайм мен. Айт. Мен ошону айтайын деп атып тур. Анан жанагы советтин айткан чиновниктер да атпайбы. Биз эмес. Сырттан көзүмө келип отуруп аткан иштер бар. Ошолорго отурушпаш керек, ошолорго отурушпаш керек. Эме да, жана мисалы үчүн айылдагы, мисалы үчүн жарандар бар да, мисалы Кыдырбек, мына жактан мал алып келип эле жайлоо дейт. А жанагы именно Манас районунун чиновниктери бар жерге отуруп алып атышат да. Анан дагы мындай окуя болгон, былтыр мурда болчу. Келип ошол жерге отуруп жүргөндөр келип отуруп жайыт баласы уруша кетсе, эртең решеткага түшүп каласың деп коркутуулар да болот. Ошол чиновниктер тарабынан. Болот. Мен деле чийип алгам. Ошо башкалар келбесин. А биздикилер алып жайлоого. Местный алып. Местный сырттан мал алса болот. Болот, ооба. Ошондой кылыш керек. Сырттан өздөрү келбесин да. Анда мындай кылабыз. Анда мындай кылабыз. Азыр колго салымыш боюнча ошо Кайынды айыл аймагына караштуу жайыттарга жайыттарга азыраак алат да. Сырттан Түшкө чейин жайып атырган. Мал алып кетүү убакыты берилсин. 50-н Кайыңдыдан алса, 50-н салат. Алып кой. Алып кой. Сырттан өздөрү мал алып келбесин деп атабыз. Айырмасы жок. Айырма жок болуп болот эч кандай. Кезин келбесе эч кандай айырма жок болот да. Мисалы, бирөө мага келет да, малы жок киши келет да мага айтат. Мен сен мал дейт. Мисалы, сен мал дейт. Мен мал, сен жайылдың деп атат. Мен сен койчу менен болоюн деп туруп алып келет. Бул жерде мындай. Жолу бар. Жок, бар экен, ооба. Анткени мисалы ал эгер ала турган киши болсо, ошо айылдын малын алсын. Айылдан алса, айылдан эле бере албайбы? Айылдан эле бере албайбы? А сырттан алып келбесе, мисалы мен сырттан болсом, эртең келем да улук айтам. Улук айтам, сен менин малымды ал. Бирок мен өзүм жайрам. 800 буканы эзи келбейт да, жерде бир уюштан шайлап калат. Ооба. Мисалы мени шайлап болот. Мени шайлап болот. Сырттан эле мал албадым деп сен эме салбай, сиз да ошол кезде тирлик кылып жүрөңүз. Ал тирлик кылгандар көп. Ооба, эмесин баккандар көп. Семьясын баккандар көп. Жок, айыл тегерек. Айыл жакта турат го, айыл чечип келечи. Сырттан мал кесип келесиң. Канча чечим бар да, кворум жок, канча чечим кыласыз? Мындайда кворум жок, кандай десе, канча чечим кыласыз? Мындайда мен сиз айта турасыз. Биз Чечимди кабыл алабыз, а чечимдин кворум барбы, жокпу, эгерде силер нааразы болсоңор, прокуратурага кайрылгыла, ал жакта биз өзүбүз жооп Мен Замир. Жок, сөзүмө жооп бердим, болду. Азыр эми биз тезирээк бүтүрөлүчү. Бул Жайыт маселеси боюнча бир нерсеге келели, сырттан мал келсин, келбесин, болду. Башка айтып керек сөз. Мага деле кызыкчылыгы жок, менин малым жок, мен тышкары малым жок. Анан просто ошо элдин немесин болбой атабыз. Урматтуу делегаттар, мен каршы эмесмин сиздердин чечимиңиздергечи. Ушул чечим эртең ушул устав мыйзамдуу болобу, болбойбу, ошону ойлоп атам мен. Аны да караш, өзү жооп берген жоксуңуздар. 13 калдыңыздар. 13 калдыңыздар. Айтып алайын да. Иштеш керек. Жайыттан ана. Жана жакынкы жайыттарга. Быйыл элдин малын, мына элге жеткиздиңиздер. Элдин малын так санаганга аракет кылыңыздар. Участковый бүт кече тапшырма берилди сессияда. Бүт бүгүн так санагын. Керек болсо, айылдын элдин малын жакшы туура саналбай атат, туурабы? Баазы ошол бойдон эле калды, элдин малы ошол бойдон эле калды дегени. Болгону бюджетин көтөрүп, эмненин негизинде чыгарам дейт. Эмненин негизинде чыгарам дейт. Элдин малын санасаң чыгат. Чыгат, элдин малын санасаң чыгат. Ашып кетет керек болсо. Же болбосо Элде мал көп. Баарыңыздар отурасыздар, толук жаздырбайт элдин малы. Элдин малы толук жаздырбайт. Жашынабыз баардыгыбыз. Тура эле. Сарайга барсак киргизбейбиз. Баланча деген жаман көрөбүз. Ал турган иш баарыбыздын башында турган. Бир киши малын айтыңыздарчы, кимиңиздер айта аласыңар малды мен такташтырдым деп. Сен, Кубат, азыр сен клубка барсың, жанагы врач бирден санап туруп элдин малын клубка салып атат. Ал ошондо. Аны алабыз, бирок жастыра келгенде айтып атам, жастыра келгенде ачык айтпайсың. Мен врачтар 96 үй алгачы. Санак менен район боюнча, республика боюнча керек болсо, эме жетпей калат. Вакцинация жетпей калып атат. Эл жашаган үчүн. Эл малын жашаган үчүн вакцина жетпей калып атат. Вакцина сатып алабыз. Урматтуу делегаттар, анда мына чечимге келечи. Андай болсо, эгер жок десеңиздер, Талашып атабыздар. Азырчы. Элдин малын санасаң. Мен эми аракет кылайын, добоо беришти деп атам го. Же болбосо мындай кылалычы быйыл. Же эгерде жок, колго салбайм десеңиздер, чечим кабыл албайбыз десеңиздер, анда быйыл өзүбүзчө бир курултай делегаттардан комиссия түзөлү, жайыт комитет менен мына айыл менен бирге иш алып баралы. Быйыл Жардам бериңиздер. Эгер жок болсо. Буюрса, көрөлү баары жапасын, анан неме кылабыз. Жардам бериңиздер, суранычы, ооба. Бүт баарын. Ага, колдойм, жардам жакшы. Макулстар ушуга. Макулстар делегаттар катышып, жайыт комитети менен бирге иш алып баралы. Анда жакшы болот. Эки сонун болот. Жардам бериңиздер. Жок, мен сиздерден сурап атам, жооп бериңиздер. Же чечим кабыл алалы, же ошондой кылалы. Чечим кабыл алып. Жардам берип көрбөйсүздөр. Бир жыл жардам берип иче көрөбүз. Байрамбай, эртең бирөөнүн коргону күч көрүп. Араки, караңызчы айткан. Сакет керек. Көп күндөн. Сиздерди эл шайлап атат, элдин атынан келип атасыздар, жардам бериңиздер. Айтпаңыз, Шарибеке. Анын көп адам жок атат, пайда. Андай сөз. Жана чечим кабыл алалы же жардам берели. Эмне кылабыз? Айыл башчы бар. Сен айтпадың. Анда болуптур, анда көпчүлүк иш болуп, анда быйыл 2023 ушу жайыт комитетине, айыл өкмөтүнө жардам берип, мал жаюу маселелерин өзүбүз дагы көзөмөлгө алабыз дейт, э? Колго салам, макул болсо, добуш берип. Жардам бериңиздер. Жардам бериңиздер. Бул маселе чечилди. Эгер үч көп. Эгер Аракет кылабыз. Мен, Кубат, Мен айтам, бюджет 5000ге, 550 000ге чыгат деп атам мен. Кубат, мындай улук, мен уксам, мындай да. Айлык көтөрүп бир кадр алып койсо. Мындай. Жайыттап өзүн алып. Ушу боюнча айтып коеюн да. Мурда мен билишимче мындай болчу да, жайыт комитет бар болчу, айыл өкмөтүнүн кызматы жок. Ал айыл өкмөттүн башчы, азыр башчы баштай ийбейт бизге, биз көзөмөлдөйбүз. И общий айыл өкмөт баш деп коет, общий кирген менен көйгөйдүн баары айыл өкмөткө түшөт. Акчалык тияка чөп. Санакталган тигилер, келишим түзгөн тигилер. Жер маселеси мененчи. Мурда деген мындай болчу. Бир комитет өзү бар болчу, жайыт комитет деген. Ошол сезонный иштечү. Сезонный гана. 6 айбы? 6 ай иштеп айлык алчу болду. Аз телефон ким айлык. Жайкар чыгып кетет. Жемени жеген айлык бар. Акчаны алган тиякта биякта ушундай эле болот да. Мына сиздер бербейсизби? Ушундай эле болот. Чөп чөп деген эмне чыгат? Андай көрүп айтып келбейм. Жок, ой. Койлага жок, жок. Жок, бизге келдик, бизге келдик. Делегаттар жайыт маселеси боюнча жатты, колго салды. Эми төртүнчү маселеге өтөлү, тез-тез. Төртүнчү маселе жаратылышты жан жаныбарларды коргоо маселеси боюнча сунуштардагы чечим кабыл алынды. Бул өткөндө да сүйлөшкөнбүз, азыр да кичине айтып өтөйүн. Бул баягы жаратылышты жан жаныбарларды коргоо дегенде сырттан келген дагы охотниктер болуп атат, өзүбүздүн ичибизде да бар. Өткөндө эле айткам, ушул жерден бир Казакстандан бир туутеки же болбосо бир аркан өтүп келип, же бир каман өтүп келип десеңчи, немистер келгендей эле барып атабыз, сөзсүз атып келип атабыз. Биякта кечки жакта эликтерибиз бар экен, аларды такыр жок суурлары жана эме балыктарга чейин топ менен кармап атабыз. Ушунун баардыгын кичине бир мораторий кылсак деп ошо чечимди жергиликтүү кеңеш чыгарат. Эгер биз чечим биз өзүбүздүн чечимибизди жергиликтүү кеңешке беребиз, жергиликтүү кеңеш чечим чыгарып берет да. Ушул кандай дейсиздер? Дагы бир маселе дагы маселе жаратылышты коргоо. Анан мен айтайын деген, бул биздин кайда айыл өкмөттөн киргенден баштап кайда өкмөттөн чыгып кеткенге чейин жолдо ар кандай мусорлар жатат. Кетип баратып эле баклажка кетип атат. Немеге жанагы кайдан айылдан өткөн эле ал жака жолдо мусорлар таштап кетип атат, мешок мененчи. Ушундай болуп атат. Ушуга бир биз дагы сунуш кылсак, жергиликтүү кеңешке бир штраф айыппул кылсак, эгер кармасак айыппул салабыз ошого. Өзүбүздүн жаратылышыбызды өзүбүз коргой таза болсун деген нерсе да. Макул, колдойсуздарбы? Анда колго салам, макул дегенде кол көтөрүп коюңуздар. Каршы? Жок, жок. Биз болсо бешинчи маселе. Бир минутта. Мусор боюнча мындай болуп атпайбы? Бул биз ааламдын өзү үстүндө тарыхый үстүндө болуп атат. Ооба. Мына Казакстанга кирип туруп, кирип бараткан жүрөсү машина. Машина ичине тамеки чегип, оокат жеп, талапанга салабыз. Казакстанга келгенде. Айнегин жабып туруш керек. Казакстандан алып чыгып туруп, тостанып киргизип алды территориясына. Өзүбүздө эле. Мына биз аппараттык менен күн жылдык ишибиз башталат, дагы көйгөйүбүз бар, мусор деген. Суббота сайын көчө тазалайбыз аппаратыбыз менен. Айырбаштар кайда чыгарып, демек завклубтар чыгарып, техничкалар чыгарып, тергиле айрым. Мына биз кызматкерлер мусор теребиз өзүбүз. Анткени өзүң үйүңдө. Анткени уялабыз, көчө чачык болгондо айла жок, чыгарабыз аппаратты, чыгып Мусор боюнча Альтернативдүү болот, Кубатбек. Альтернативдеги балдар иштейби? Альтернативдүү балдар иштейт, бирок мусорго чыгарбайбыз, башка жумуштар кылып туруп атабыз. Башка чоң чоң туруп атабыз. Көчөлөргө чыгып мусорлар, именно ошол кайрымдуулуктар чыгып атпайсызбы эмегечи? Именно биякта ылдый жактан бараткан машина бар, ушул жактан парковкадан аралдан бараткан машина баратканда жолдо жол башында жана кайрымдар кире баштаган машина мусор башталат. Жолдо баратканда мындай бир эрежеге чыккан жүрөм да. Баратыр көрүнүш ачык эле таштап жүрөм. Эме, кайда ушул боюнча биз эгер чечим кабыл алып, жок, түшүндүм сиздин сурооңузду. Жолдо айыл өкмөткө кире беришкечи бир баннерге жаздырып койсок, мусор таштаса штраф баланча сом 10 000 сом депчи. Аны чечим чыгаргандан кийин сиздер жаздырып койсоңуз кирип аны биз деле эметип атабыз. Кирип баратканда адам өзү да кичине корктонуш керек да. Анан өзүбүзгө да кызык да. Мындай да, Жапке. Ал эми курултайдын иши өзүбүз карап аткан иш. Жок, биз дагы сунуштап атабыз. Биз караганда канча жылдан бери ушул нерсе бир сунуштап атабыз. Жана мындай да айга участковый вообще барбайт деп сиз айтмаксың. Барбайт. Анткени участковый барбайт, милиционер жүрбөйт. Жүргөндө балдар жүрбөйт, чоңдор жүрбөйт, эмне жүрөт, эмне эле болот эле. А бирок эмне үчүн ошол участковый барып элди аралап, мындай түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, милицияда жакшы нерсе коргоо боюнча айтайын деп атам. Мына адам биздин мылтыктын ар жагынан, мисалы үчүн Ысык көлдөн алып келип Таласка партия. Анан кийин алкага мынча төлөйсүңөр деп түшүндүрүш жүргүзсө болбойбу? Азыр ошол боюнча маалымат берсе дейт. Азыр эме да, сезонный охота деп коет, сезонный охота бар. Демек, кекиликтиги октябрдын этегинен ачылат, январдын 29, 28 жабылат. Өрдөктүкү да ошондой, кыргоолдуку да ошондой. Кыргоолго жокпу? Кекилик менен өрдөк, кыргоолго баардыгы жайлабыш керек. Анан бирок жанагылар лицензия да берип атпайбы, Тоотекен, Акөлкенде лицензия алып, лицензия менен да. Булар да негизи лицензиясы барлар атат жана кекиликти, өрдөктү да лицензия төгүп туруп атат. Мына кече мурдагы Охотсоюздун балдары чалды мага, эгерлер счетуңарды берип койгочу, баягы кекиликтин акчасы бар эле, ошо силерге которот деди. Ушундай да, лицензия алгандар мына лицензия кимден лицензия алат, ошого чыгып атат да, ошонун негизинде которуп берет. Булар сезонный да. А бирок жанагы чоң жан жаныбарды сезонный убактысында эмес, сезонный мыйзамга Жапар моргаторий. Мыйзамга туш келген убакта мен жок, эми сезон Дальше мырза, мыйзамга ишенесиң, мыйзам деген бар да. Кекилик, ооба, өрдөк, кекилик. Жок, мындай да. Мен бери карасаң, мен мыйзам болуп аткан жокмун, атпасаң атпай эле кой, сен түшүнүп ушундай болуп атасың да. Болгон мен айт, сезонный жерге айтып коюп атам. Мен мораторийга мен эки колдоп Чечип колдойм. алсаң болот, мораторий бар жерге кирбейт алар, барбайт. Мен эки колдоп колдойм ага. Анткени жан жаныбардын баарын жоготуп атабыз. Өткөндө Жогорку Кеңеш кабыл эки эле областта депчи. Калган областта таппай бериш керек. Ошондой. Ошону кошкула. Биз аны чечимди биз кабыл алабыз. Киргизбесек, бул кирбейт, атпайт. Мораторий жарыялагандан кийин бул кирбейт. Ошого. Бешинчи, бул колго салдык уже чечимди. Бешинчи маселе. Бул Кыргыз Республикасы Жогорку Кеңешинде сунушталган Элдик курултай мыйзамы жөнүндө сунуштар, пикирлер. Бул боюнча сиздин WhatsApp'тарыңызда да салдым, баарыңыздарда бар, группада бар бул мыйзам. Менин оюмча, окуп тааныш элек болуш керексиздер. Таанышыңыздар, группага салыңыздар оюңуздарды. Азыр Жогорку Кеңеште, комитетте каралып баштады бул мыйзам. Кудай буюрса, ушу май айына чейин мыйзам кабыл алынып калат деген үмүттөрүбүз бар. Ооба. Бул бүттү. Анда алтынчы маселе. Кайын айылдык аймакка караштуу ар кандай маселе жана сунуштар. Акыркы маселе. Дагы кимде ой пикир болсо, айтыңыздар, ошо менен чечип атайлы. Айтып коеюн, мен жана эле макулдап бүтүп коеюн баарын. Кандай дейсиң? Мырза, чакпачы. Я туура эле наказ берип мындай. Ооба да. Жакшы керек. Эми мырза көп болду, жакшы болду. Жардамчы ойду көрдүм. Жардам бар, жайытка жардам берген турган жакшы болду. Анан мораторийга, мен мораторийга колдойм. Жайыт боюнча мен, кудай буюрса, Кубат, айтып коеюн, мен мында сен, мен андай өзүмдү ушу кыялым ушу да, мен тиги жаман көрүп калат, тиги мал короосуна киргизбей коет деген мен түшүнүк жок. Мен короосуна покромный болсо да керек. Угуп коюла. Элде уксун ушуну. Баарын санайбыз бирдей тегиз. Мыйзам баарына бирдей иштеш керек. Анан баягы 200 койго төлөп, 300 кой чөп бекитип койгон болбош керек. Баардыгы.